Саламатсыздар урматтуу окуучулар, баарыңыздар информатика сабагына кош келдиңиздер. Сабагыбызды андан ары улантабыз. Өткөн темага кайрылсак, модель боюнча жалпы түшүнүк алганбыз жана модельдин колдонуу чөйрөлөрүн караганбыз. Бүгүн модельге андан ары улай информациялык модельдин түрлөрү жана берүү формаларын карап чыгабыз. Сабактын максатында информациялык модель түшүнүгү боюнча кеңири түшүнүк аласыздар. Информациялык модельдерди берүү формаларын салыштырасыздар. Информациялык модельдердин жашоо турмуштагы колдонуштарын карайсыздар. Аныктамада информациялык модель бул изилдөөчү үчүн объекттин эң маанилүү касиеттерин чагылдырган максатка ылайык тандалып алынган маалыматтар жыйындысы. Модель дегенде биз көз алдыбызга бир объектини элестетебиз же бир предметти элестетебиз. Бүгүн информациялык модель же болбосо маалыматтык модель боюнча изилдөөнүчү топ боюнча сабагыбызды карап чыгат экенбиз. Информациялык модельди түзүүдө эң биринчиден максат коюлуш керек. Андан кийин ошол максатка ылайык маалыматты чогултуп модельди түзөбүз. Эң негизгиси бул түп нускасы бир объект алабыз. Андан кийин ошол объектиге максат коюлат. Максат коюлгандан кийин объект боюнча маалымат чогултулат. Маалымат чогултулгандан кийин бул информациялык модель түзүлөт же болбосо маалыматтык модель түзүлөт деп айтсак. Информациялык модельди берүү формаларында жаңсоо же сигналдар өтө бир мааниге ээ. Ogeki же сөз, символдукта текст, сан, атайын символдор, нота, формула жана башкалар объектилерди айтсак болот. Графикалыктар, фото же сүрөттөрдү айтпасак болот, жана таблицалык. Ошондой эле биздин сабакка тиешелүү бул компьютердик модель. Эми бул жерде суунун объектисинин информациялык моделин карап чыксак. Тексттик формада бул жакта атайын суу боюнча кыскача маалымат берилген. Суу бул жаратылыштагы эң кызыктуу жана ошону менен бирге эле өзүндө керемет сырларды камтыган зат болуп эсептелет. Анын миңдеген бир эле сырын айтсак, бул анын бир эле учурда 3 абалда болуусу. Катуу, суюк жана газ абалы. Көрдүңөрбү балдар? Бул жерде тексттик формада суу боюнча кыскача маанилүү маалымат берилди деп айтсак болот. Андан ары дагы башка формасын карайбыз. Бул жерде графикалык формада атайын ошол суу боюнча сүрөттөр чагылдырылган, көрүп атабыз бардыгыбыз. Андан ары таблица формада өтө конкреттүү берилет. Аты бул жакта суу, түсү бул түссүз суунуку, жыты дагы жытсыз билесиздер. Абалы болсо 3 абалда болот. Андан мурун айттык. Жана химиялык формуласы H2O такалат. Бул жакта формула боюнча берилген. H2O деген формулага тиешелүү бул химия сабагында айтылат. Жана андан ары компьютердик модельди карасак. Компьютердик объекттердин информациялык модельдерин түзүү бул универсалдуу каражаттар деп айтсак болот. Компьютердин иштетүүсү бул программалык жабдылышка келип такалат. Программалык ошол маалыматтарды иштетүүчү атайын ресурстар бул атайын программалар. Бардыгыбыз көрүп турабыз. Бардыгыбыз жашоодо бул программалар менен биз объектилерди жаратабыз. Графика тармактарында, ошол эле таблица тармактарында, же болбосо эсептөө тармактарында биз ушул программаларды колдонобуз. Негизинен информациялык модельге жана электрондук түрдө иштетүүгө биз программалардын жардамы менен компьютердик модельди түзө алабыз. Информациялык модельди берүү формасында бул жакта текстик деп айттык, графикалык, таблицалык, символдук жана компьютердик. Эми изилдөөнүчү топторду кайсыларды айтсак болот? Изилдөөнүчү топто текстикте бул жазуучу, ырчы, студент жана башка объекттер болушу мүмкүн. Графикалыкта бул сүрөтчү жана фото сүрөтчүлөрдү айтсак болот экен. Таблицада бул окумуштуулар же мугалим. Жана символдукта химикти айтып койсок болот экен. Бул анткени формулага тиешелүү атайын жазуу иштеринде. Жана компьютердикте бул химик, физик жана дизайнер. Ушул изилдөөнүчү топтор бул информациялык модельди берүү формасында өтө бир чоң мааниге ээ. Эми сабакты бушуктоодо бардыгыбыз бул жакта суроого көңүл бурабыз.
Бул кыймылдуу сүрөттөгү информациялык модельге силер кандай форма берилип жатат? Бардыгыбыз сүрөттү карап ойлонсок, анткени буга чейин биз информациялык моделдин берүү формаларын карадык. Бул жакта туура жооп жаңсоо. Бул жакта анткени кыймыл аракет болуп атат. Салам деген кыймыл аракетти көрсөтүп атат бул жакта кыймылдуу сүрөттө. Андан ары бул жакта роза гүлү боюнча кыскача формаларын берип чыгабыз силерге. Роза бул объектинин информациялык моделинде тексттик формада роза гүлү өзүнүн сулуулугун эле бербестен ошол эле сулуулукту сиздер менен гана бөлүшөт. Көп жылдар бою роза гүлү сулуулук үчүн колдонулуп келишет. Роза гүлүнүн желекчеринен ар түрдүү жыттуу косметикалык каражаттар даярдалат. Булардын арасынан эң популярдуусу роза гүлүнүн майы жана жыттуу суусу. Тексттик формада роза боюнча кыскача жана маанилүү гана маалымат берилди деп айтсак болот. Информациялык модельге бир объект болот. Жана бул жакта бардыгыбыз көрүп тургандай графикалык формада көрүп турабыз бардыгыбыз. Таблица формасында да көрүп турабыз. Ошол эле слайдтарды карапчык таблицалык формада. Сабак силерге бардыгыңыздарга түшүнүктүү болду деп ойлойм. Сабак өтө сиздер үчүн кызыктуу болду деп ойлойм. Анткени модель жана информациялык модель боюнча карадык. Информациялык моделдин формалары боюнча карадык. Үй тапшырма силерге дарактын объектисинин информациялык моделин түзүүбүз. Ошол эле тексттик формада, графикалык формада, таблицалык формада жана компьютерлук модельдер боюнча түзсөңүздөр болот. Сабакка көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сак саламатта калыңыздар.